Ассалому алейкум, жалпы мекендештер жана Ташиева блог каналынын катталуучулары! Сиздерге бүгүн Кара Суудагы идиш, шейшеп жана кийимдерди обзор кылып көрсөтөйүн дедим. Каттала электер болсо катталып, видеолорго класс басып коюңуздар. Мынакей, мыналар бар экен. Мыналар канча эле? 300. Пачкасы, коробкасы? Алты штугу. Алты штугу 300 экен. Мынау бокалдар түрү бар экен. Вареница, сахарница, баардыгы бар экен. Менге битте коробка берип коюңузчу. 60, 70, 95. Мына идиштери дагы көрсөтүп коеюн. Эже, чыгара алайынбы? Мен пул берип коюп. Мыналарчы, эже? Мунун комплегин айтып коюңузчу. Комплегин айтсам, азы 7000ден жогору, бул терип 7000 аласыз да. Жогору. Мына 7500га 61 предмет. Мынау бар экен. Мына жети бар жарым 60 миңге. предмет. Мына. Мына бар 60 предмет. Булар 7500 сом. Жети Анан жарым. мыналар 10 000 сом, мыналар 14 000 сом. Бул 72, 102. Мынау 72ге, анау 102. Көрдүңүздөрбү? 6,5, 7,5. Мына жаңы келип тур ушулар. Кашык мындай жакшынакайлар экен. Мынау кашыкчы, эже, комплект? 5250 сом болот, эже. Кашык 1200. 450 сом алпа. Мына кашык 1200 сом деп, көрдүңүздөрбү? Иштин сонундар бар экен. Эже, 5250 сом болот.